Assalomu alaykum mekendeshler. Bugun 20-mart 2022 yıl. Bul çağrılışta mın aldısta turgan sapa kunalar tartılat. Gruzovoydagı, pasajerskiydagı. Na, aldısta turgandan tartıp başta bereyin. Maki. Mercedes-Benz çağrılgan jılı 1991 eken. Abiyomu 3. Telefon nömeri turat. Koropka mekanika. Эси дагы жүрөт, азыр баасын билип берем. Тагыраак маалымат сурап билип берем. Ассалому алейкум айке. Ассалам. Кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук иштериңиз ойдогудайбы? Жакшы. Аа, жакшы. Баас канча болот анаңыздын айке? 400 сурап атабыз, түшүп беребиз. 400 000 сом. Ооба. Түшүп беребиз. Варианттарды карайсызбы? Алмаштыруу жолдорун. Вариант жок. Жок, өтөк акча. Мына тургандар көрүп турасыздар, салон мондай болуп жасаптыр. Жакшы. Мотор коробка ходовой кандай? Жакшыбы? Жакшы, баары. Баары жакшы. Сизден алган киши айдайт, э? Ооба. Сразу жумушка кирет, линияга киргизет. Мына тугандар, мол унанын рамасы дагы чирик эмес, жакшы абалда экен. Односкат. Көрүп турасыздар. Борттордагы мындай жасалыптыр. Нарешение болуптур. Мунун катарында эле дагы бир ушундай эле Mercedes. Бунусу болсо айырмасы бул дускат экен. Кош дөңгөлөктөр, рамалары мына көрүп турасыздар. Чириги жок, краскалап, сырдап базарга даярдалып чыгарылды. Булунан чыгарылган жылы 91 3 объем экен. Баасы 720 000 сом экен. Телефон номерде турат. Чалып көрөсүздөр. Свежий перегон деп жазып койуптур. Унанын номерин байкагыла. Белоруссиянын транзитный номеринде турат. Mercedes. Салон. Салону жабык экен телекасы. Салону мына көрдүңүздөрбү? Коробкасы механика. Рамаларын бир байкагыла, рамаларда мынакей базарга даярданып атайын жасалган, сырдалган, жылтыратып, сылап, сыйпап алып чыккан. Мына бунун жанында эле дагы бир бортовой. '91 чыгарылган 3 объем, баасы 7000 доллар экен. Свежий перегон. Рама газ 53 деп жазып коюптур туугандар. Бул унаалар дагы могул катарында тургандар бүт эле транзитный номерде турат. Белоруссиядан алып келип турган. Бул унаанын дагы коробкасы механика. Бул унаадагы дөңгөлөктөрү дускат, кош дөңгөлөктөр. Мына салону. Көрүндү туугандар. Мына ушундай салондон унаанын сырты, ичи сырты бүт эле тазаланып, базарга даярдалып чыгыптыр, сырдалыптыр. Рамаларын деле көрдүңүздөр, чириген жери жок, вариант кылып көрөсүздөр. Мына бунун жанында эле бунусу дагы транзитный номерде экен. Белоруссиянын транзитный номеринде мына рамалары кош дөңгөлөк. Эси дагы отурат. Без вложения деп жазып коюптур. Бул унаанын чыгарылган жылы 1989 29 объем. Коробка механика, баасы 7800 доллар же 780 000 сом экен. Рамы газ 53 деп жазып коюптур анын аткасына. Газ 53'тин рамасы. Салон номери байкайлы мына. Ассалому алейкум байке. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшыбы? Жакшы. Машинеңиздин эмнесин жасайт алган киши? Жасай турган жери жок, бүт баары дайын жумушка. Бүт жасалган, э? Жакшы абалда. Коробка механика. Бензин менен жүрөбү, дизельби? Дизель. Дизель. Жакшы. Мына туугандар, көрдүңүздөр. Уктуңуздар. Бүт жасалган, бүт жакшы дейт. 2.9 объем, дизель,
номери Беларусь Антрансны номеринде турат. Мына бунун катарында эле портовой биздин Кыргызстан учётунда. Ассаламу алейкум. Маалымат кейжи деген. Мына тургандар. Басы 670 000 сом экен тургандарына. 92 жылы чыгарылган 3 объем. Телефон номер да турат. Чалып көрөсүздөр. Бус Рама. Рама ГАЗ 53. Мына тургандар. Булаңыз немесин жазайт байке? Алган кисе. Айдайт. Жазай турган жумуш жокпу? Мына тургандар. Уктуңуздар. Жумуш жок экен. Мына бир салонда бир байкайлы. Салон. Мынакей. Коробка, механика. Жакшы. Эмне причинасы бар экен? Эмне причина экен? Ошолорду жазаш керек экен. Феродон менен эмесин. Феродон менен немезин жазайт. Феродон менен газ жагын. Газ жагын. Тугандар, уктуңуздар. Жазай турган жумушун айтты. Мына. Морттун ичи булууна дагы мындай сырдалып, таптаза болуп базарга чыгыптыр да. Көрүп турасыздар, кош дөңгөлөк дускат жакшы. Бунун катарында мынакей дагы бир сапог. Баасы 600 000 сом экен. 3 объем. 90 жылы чыгарылган пичступка. Рама ГАЗ 53. Ассаламу алейкум байке. Кандай жакшыбы? Машинеңизди салонда бир көрбөйлү. Унаңыз эмнесин жазайт алган киши? Муну только тебиш керек до конца. Айдаш керекпи? Айдаш керек болду все. Машина дайын эксплуатацияга. Бүт даяр. Бул өзү жаңы чыкты машина. Чыкканда бир ай боюнда калды. Мотор, сатор, мост коробкага гарантия бар. Гарантия бар. Ооба, документи таза. Акча жагы, сатуу жагы кандай болот? Алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Варианттары? Алмаштыруу жолу же болбосо акчасындай кесип-кесип бөлүп-бөлүп. Только алмаштыруунун жолу ошол карайбыз. Эмнелерге карайсыз? Же арзаныраак машина мисалы 200 000 чейинки машина, анан кийин же момундай бус, анан үстүнөн доплата бизге. Жакшы. Мына тургандар, уктуңуздар. Унанын рама жактарына бир көрөлү. Баштан аягына чейин. Башынан аягына чейин рама 53. Подрессорник бар артында. Рессорник, подрессорник дагы бар дейт. Борт 430 210. Борт 430 210. Обшивкага разрешение бар. Обшивкага разрешение бар дейт. Уктуңуздар тургандар. Бул унанын эле рамасы бүт жакшы абалда экен. Жакшы, бул жакка жылайлы. Бул жакта дагы сапогтор турган. Ол катарда. Хаша, азыр. Мына Ford Transit'ти тартып тур, анан арт жакта дагы катарынан тизилип турган Ford'торду, ой, сапогторду тарта кетейин. Бул жерде Transit 96 жылы чыгарылган 2,5 объем экен. Баасы 250 000 сом экен. Коробка, механика. Атнаскат арт жагы грузовой экен тугандар. Бул коробка, механика. Салонун көрдүңүздөрбү? Унанын грузовой абалы. Акчасына жараша. Жакшы эле. Бул унаан айдап иш кылсаңыздар дагы болот. Жарайт. Жакшы, мына могул жактагылар да тарта кетчи дейт. Тарта кетели. Төрт жүз он номери транзитный номер. Беларусиянын транзитный номери турат. Чыгарылган жылы 1992 29 объем. Баасы 400 000 сом экен. Телефон номери да турат. Ассаламу алейкум айке. Мына сиздики. Мына сиздики. Сиздики. Эмнесин жазайт алган киши? Алган жакшы, сизден алган киши кабинасына эле карайт. Кабинаны эле кичине косметика алып коюшкан. Кандай болот акча жагы? Акча жагы нал. Только налбы?
Başka variantlar karabayız mı? Variantlar. Ne tıkanlar? Koştan gülük. Tuzkat. Olacaklar ramaları. Valla ramalarımla gör kurastlar. Çiri gidilece olgun. Çakşa olgun. Belarusya'nın transitin nömerinde. Belarusya'dan gelgen. 400 bin som. Oşoğa arzam dek. Oy, 400 bin som. Tolka Nalichka eken. Oşoğa arzam eken. Bir salonu bir görüp oldu. Assalamu alaikum abi zaman. Ne, tamamlar salon. Şunday aval. Görünüş şunday. Karabka mekanika. Ya. Yaxşı. Gördüğünüzdür. Çalır ester. Baylanışka çıkır ester. Ana, bu yerde daha bir Басы договорная экен. Бул унанын чыгарылган жылы жазылганбы? Жазылбаптыр э. Телефон номери турат. Мотор 2.9 объем. Дизель. Эс отурат. Азыр басын билип берем. Бул унанын дагы дөңгөлөктөрү кош дөңгөлөк дускат экен. Ассаламу алейкум байке, кандайсыз? Жакшыбы? Машинеңиз баасы канча болуп атат? Канча сурап атасыз? 530 сурап атам. 530 000. Алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Жок. Алмаштыруу жолдорун, аа, мындай потолоктордон кооз кылып, светильниктерди коюп, жакшы чыгарса, жакшы жазапса, сатып алам. Жакшы. Эмнесин жазайт алган киши? Алдыңкы 2 дөңгөлөк эле которулат. Алдыңкы 2 дөңгөлөк которулат, калган жагы жакшы, э? Дөңгөлөктү которуп эле сразу ишке кирет. Коттоп турат машина. Мына тугандар. Көрдүңүздөр рамаларын эми бул жактарын да толук тартайын. Үстүн көрүп турасыздар, мындай тем менен жаап койдур. Бартабай. Жакшы. Чала бересиздер. Бул жака да өтөлү мындай адам ташуучу сапокторду дагы көрөлү. Бул жерде Ford Transit турат, Transit'тер да көрөлү. Ford Transit грузовой. Басы 400 000 сом экен. 2001 жылы чыгарылган механика, объёму 2 экен. Телефон номери да турат. Кызыккандар, ушундай унаа издегендер болсо, чалып, ээси менен сүйлөшүп, тагыраак, толугураак маалымат суроо аласыздар. Мына көрүп турасыздар салону. Мындай мониторуна чейин бар экен, бул унаа. Салону таптаза экен. Дөңгөлөктөрү односкат, бир дөңгөлөк. Транзит. Унанын кузов абалы жакшы эле, таза эле көрүндү, мындай чириген жерлери көрүнбөдү, байкалбады. Алло. Чала бересиздер. Жакшы. Бул жака жылайлы. Мына бунун катарында эле дагы бир транзит бул э. Транзит экен да. Мындай. Бартовой транзит. Дубль кабина деп коебуз. Мындай эки катар отургучу менен. Чыгарылган жылы 1998, 2.5 объем механика. Баасы 5400 доллар экен. Телефон номери да турат. Коробка механика. Салону мындай ачык серий экен. Көрүп турасыздар. Отургучтардын абалдары, потолоктордун абалдары. Арт жагында дагы бир катар отургучу менен. Бул унанын асты жагына бир байкайлы. Мынакей. Асты жагы дагы могул рамасы жакшы абалда экен. Чирбептир. Алмашат. Алмашат. Унаа сиздикиби? Ассаламу алейкум. Эмне унааларга алмаштырасыз? Ой, машинага алмаштырам. Же көзгө көрүнгөн нерсенин баарын алмаштыра бересиз? Жок, легко машинага. Легко, э? Баасычы канча болот? 500 000 сом болот. Бөлүп-бөлүп төлөсө болобу? Болот. Рассрочка бар экен туугандарына. Чала бересиздер. Телефон номерин да көрсөттүм, унанын салонун да көрсөттүм, кузовун да көрсөттүм, рамасын да көрсөттүм. Алмаштыруу жолдорун карайт экен. Легковой машинелерге алмаштырам дейт, анан рассрочкасына да берет экен. Мынакей, бул жерде Мерседес. Баасы дагы жазылып турат. Баасы 10500 доллар экен. Мерседес Транзит. Ой. Чарлан жылы 1996, 2.9 объем. Басы 10500 доллар. Телефон номери да турат.
оформлен 2022 жылы свежий деп жазып койуптур. Пробегти көрдүңүздөр, 512 000 жүрүптүр. Жүк ташуучу ушундай унааларга ал пробег мындай эле болуш керек, жанагындай жеңил машина 100 000 жүргөн дегендей эле болуш керек, э? Мына рамаларына бир байкайлы. Көрүп турасыздарбы, туугандар? Рамаларына мындай кылып сырдап тазалап базарга даярдап алып чыгыптыр. Могул ичин көрбөйлүбү? Ичи кандай экен? İçi mi? Gördü burasılar. İçi bunday cihazdan hapşık olptur. Çalastır. Una düz kat, koş döngülük. Çalır istir. Na, bulacakta bunday adam taşı şu sapok tortrat. Şu sapok torda tarta geteyim. Na, bulacakta gördü burasılar. Na, aldı usta tırgan da. O sapoktan da tarta vereyim. Sapok, çarlancılı 91 eken. Abiyon mu 3? Bağısı 200 bin son. Телефон номер турат мынакей. Беговой гур мотор Rexton бу же Rexton деп жазып койгон ба. Коробка механика, пичступка. Салонун көрөлү. Салон. Ассалому алейкум байке. Мына жаксыбы? Унагыңыздын эмнесин жаза айта алган киши? Бул бетинен алдыгындай немеси, тепкичин. Тепкичи эмне чириген бе? Туугандар, адам ташуучуна көрүп турасыздарбы? Канча орундук бул унаа? 12. 12. Жакшы. Баасы кандай болот? Канчага келсе айдап кетет унааны? 180 аякыбы. Акыркы баасы 180 000. Алмаштыруу жолдорун карайсыңбы, дос? Жок. Жок, э? Только акча. Жакшы. Бул унаанын одна скаткан. Арт жактарына бир байкайлы. Чала бересиздер. 200 000 сом базар баасы экен. 180 000 боло турган баасы. Мынакей, ушундай көрүнүштө, ушундай абалда экен. Чаласыздар, бул жак тарап өтүп, бул жактан дагы мындай жүк ташуучу, адам ташуучу сапоктор турат. Ушуларды да тарта кетейин. Ассаламу алейкум. Машинеңиз чыгарылган жылы 93 3 авион экен. Телефон номер турат, ээси да турат. Баасын азыр сурап билип берем. Унаа жүрүп турат. Дизель. Салонун бир байкайлы. Ассалому алейкум, Абы жолу аке. Машинеңиздин баасы канча болуп атат? 180. 180 000 сом. Алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Жок. Акчага, э? Рассрочка кылып акчаны бөлүп салсакчы? Жок. Болбойт, э? Только бир жолу төлөш керек. Канча орунду бул унааңыз? Негизи толук эмес. Толук эмес. Жарашуу алып салганбыз да, киши атпай калат да. Эмнесин жазайт сизден алган киши? Алган киши пока баарын эле которгонбуз кол качып. Өзүңүз уже даяр кылып жасап чыккансызбы базарга? Айдап жүргөнбүз негизи, анан сатышка туура келип калды. Сатышка туура келип калды. 2-9 авион бу же 3 бе? 3. 3 авион. Жакшы. Линияда жүргөн унаа экен, туугандар. Салонун көрдүңүздөр. Арт жактарын да бир көрөлү. Унаанын одна скат экен, дөңгөлөктөрү кош дөңгөлөктөн эмес экен. Мына ушундай көрүнүштө. Жакшы, чала бересиздер. Мына бул жерде дагы бир ушунун эле сериги могул. Терезелерин дагы краскалап салыптыр. Жүк ташыганга жасап коюптур да. Унаа 88 жылы чыгарылган 3 авион экен. Баасы 250 000 сом экен. Телефон номери көрүндүбү? Ушу көрсөтүлгөн телефон номерге чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Эзи менен сүйлөшүп толук так маалымат суроо аласыздар. Мына салон. Салон ачык экен туугандар, арт жагында бир көрсөтүп коеюн. Арт жагы отургучтар барбы? Отургучтары мындай эки катар отургучу бар экен. Грузо пассажир экен. Коробка механика, көрдүңүздөр, салонун деле жакшы эле абалда. Чаласыздар, 250 000 сом.
Унанын дөңгөлөктөрү аднаскат. Эки катар отургучу менен унанын жарымы грузовой, жарымы пассажирский. Көрдүңүздөр, чаластар. Мына мунун катарында эле мына бул жерде дускат турат. Дускат Volkswagen LT40 87 жылы чыгарылган 2.4 объем дизель. Баасы 250 000 сом экен. Дускат арт жагы жүккө жазалтыр. Жүк ташчууна экен. Мындай боковой эшигинде мындай сүрмө эшик менен салону көрүп турасыздар. Коробка механика 3 кишиге орун бар экен алдында. Арт жагы ачык. Мына. Бандар көрсөтүп коёюн. Салон арт жагы таптаза экен. Жакшы караптыр. Абалы жакшы экен. Чаластар. Дускат. Мынакей, мына бул жерде дагы бир сапок турат. Дөңгөлөктөрү бир эле дөңгөлөк экен бул. 89 жылы чыгарылган бул же 2-3 объем бензинби? Баасы 250 000 сом экен. Ой, 2500 доллар дегени. Пробег 311 000 эле жүрүптүр. Салоны. Салон ачык экен, туугандар, муну көрсөтүп коёюн, арт жактарында бир арт жагы мына. Көрдүңүздөр. Жүк ташысыздар бул унаан алсаңыздар. Салону мына. Салону таптаза, жакшы оло болду экен. Унаанын кузовунун мындай сырдаптыр. Унаанын дөңгөлөктөрү бир эле дөңгөлөктө. Кош дөңгөлөк эмес экен. Мына бул жерде спринтер турат. Спринтер адам ташуучунабы? Арт жагын кара тонировка менен көрүнбөй турган кылып жасап койуптур. Бул грузовой экен туугандар. 98 жылы чыгарылган 2.9 объем. Баасы 650 000 сом экен. Телефон номери да турат. Бул спринтер кош дөңгөлөк. Дускат. Кузов абалын көрүп турасыздар мына. Узун жана ал Макси деп коебуз го узунун. Ошогусунан экен. Салонун бир көрөлү. Ассалам алейкум байке. Кандай жакшысызбы? Жакшы. Машинеңиздин эмнесин жасайт алган киши? Иштеден эле жазган керек. Жазган кереги жок. Сизден алган киши айдайбы только? Бензин. Жакшы. Акча жагы кандай болот? Чөз, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Алмашы жок. Акчага эле? Акчасын бөлүп-бөлүп просрочка кылып салсакчы кандай болот? Жок, болбой калат э. Туугандар, көрдүңүздөр, салону таптаза экен, жакшы абалда экен. Акчасы 650 000 сом, андан түшөм дейт. Жасай турган жери жок дейт. Салсаңыздар айдайт экенсиздер. Дөңгөлөктөрү кош дөңгөлөк дускат. Чала бересиздер. Мына бул жерде дагы бир сапок турат. Эки катар отургучу менен. Арт жагы грузовой болуп жасалыптыр. Баасы 280 000 сом экен. 90-жылы чыгарылган 3 куб. Телефон номери да турат. Беговой пичступка деп жазып койтур мамат аркасына. 210 односкат. Салонун бир көрөлү. Кандайсызбы? Жакшысызбы? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ойдо кудайбы? Унаа боюнча сиздер эле жооп берип коересизби? Айтыңыз. Эмнесин жазаш керек? Эмнесин жазайбыз алганыбызда? Балон дөңгөлөктөрүнө жасаш керек болот да, дөңгөлөктөрүн алмаштырыш керек деп атат. Жолдошум ошентип атат. Анан
да кайсы жер мотору өзүнүн мотору экен деп жаткан. Коробка мотор ходовой жактары жакшы эле ал жагына жумуш. Жакшы деп атат. Басычы басы бас кандай болот? Ошо 250,000 берем деп атат. Болуш басы 250,000 сом. Алмаштыруу жолдорунда карап салабызбы? Алмаштыруу жолу жок деп айтты. Жок. Эки адам келди алмаштыруу. Бөлсөк жакшаны бөлүп бөлүп часарат бөлүп. Кандай болот? А бөлгөндө канчадан берилет? Эми болот десеңиз чалып сүйлөшөт да. Элдечи. Ага. Болот же болбойт деп коесуз болду. Эми болот 150 берип туруп биринчи. Анан 100 данан берсе болот. А, мынакей. Ошол вариант бар. Вариантына уктуңуздар туугандар. 150 миңди сразу берип калганын кийин берсеңиздер болот дейт. Көрдүңүздөр мына улунанын бул арт жагы мындай грузовой груз ташыганы эки алдында болсо эки катар отургучу менен экен. Болушпасы 250,000 сом экен. Унанын кузов абалы кандай дейин, жакшы эле деп коеюн да. Ушундай унаа издегендер чалып сүйлөшүп тагыраак маалыматты кененирээк сүйлөшүп аласыздар туугандар. Могул катардагы унааларды тарта кетейин да, могул жерде 4 сапок турат. Ушуларды тарта кетейин да видеону жыйынтыктайын. Видео дагы бир жарым саат болуп кетти окшойт. Ассалам алейкум. Унан 2.9 объем экен. Коробка механика баасы 450,000 сом. Могул жерде телефон номери 25 77 65. 709 менен. Унаа мындай бортовой. Дускат. Салонун көрөлү. Ассалому алейкум байке. Кандай жаксызбы? Жаксы, Аллага шүгүр. Жаксызбы? Ден соолук иштериңиз кандай? Жаксыбы? Көңүлүңүздөгүдөйбү? Айдагыдай. Машинеңизден эмнесин жазайт? Машинеңиз тууралуу маалымат бере кетиңиз анда. Машинанын жазачу жери артына 2 дөңгөлөк салыш керек, 2 амортизатор салыш керек болду. Калган жагы жакшы, мотор коробка. Мотор коробка бүт жакшы, родной. Жакшы. Бүт родной. Родной. Акча жагына келгенде кандай суроолор пайда болот? Сүйлөшөсүз. Алмаштыруу жолдорунчу? Алмаштыруу. Карайсыз э? Рассрочка алсаңыз акча? Рассрочка болбой калат. Рассрочка жок, алмаштыруу жолдорун карайт. Жакшы. Мына туугандар, көрдүңүздөр мына арт жагы. Дагы бир байкайлы. Мына. Мондай алып жасалыптыр. Унанын Дускат рамасы дагы мына көрүп турасыздар. Рамасы деле чирген эмес. Жакшы. Кыргызстанда эле жүргөн. Рассрочка жок, алмаштыруу жолдорун карайын дейт. Баасы 450,000 түшөмүн дейт. Чаласыздар. Мына бул жерде дагы бир сапок турат. Односкат грузовой. Ассаламу алейкум. Чыгарылган жылы 1990 экен. 3 объем. Баасы 250,000 сом. Телефон номери турат. Чалып көрөсүздөр. Грузовой. Салон бир байкайлы. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Сен жана телевидениясын кой машина саткан. Ютубка тартып жүрөм. Машинеңиз тууралуу бир 2-3 сөз сүйлөп коеңуз баке. Эмнесин жазайт алган киши? Алган киши жазачу деле жери жок. Бул автомат коробка. Ходовойдон алдынан 1-2 жерин жасаш керек. Шкварын алмаштырыш керек. Болду. Калган жагы жакшы эле. Акчасы тууралуучу? Алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Алмаштыруу жок. Жок. Акчалай. Болуш баасы 200,000. Бөлүп салсак кандай болот? Акчасын бөлүп салсакчы? Бөлгөндө эми канча убакытка болбойт го? Жок э. Только наличкага. Жакшы. Туугандар, мына көрдүңүздөр. Унанын салону жакшы эле абалда. Алмаштыруу жолдору жок дейт, рассрочка жок дейт. Боло турган баасы, акыркы баасы 200,000 сом экен. Унаа односкат. Арт жагына жүк жүктөп алып, ишти кыла берет экенсиздер. Мына бул жерде ушугунун эле узунурагы. Бул дагы грузовой дускат экен. Кош дөңгөлөк. Кош дөңгөлөктүн баасы 270,000 сом экен.
92 жылы чыгарылган. Объёму 3. Телефон номери турат. Чалып көрөсүздөр, сүйлөшүп көрөсүздөр. Тагыраак маалымат сурап билип аласыздар. Сунуштарыңыздарды айтып көрөсүздөр. Салонун көрөлү, мына салон. Ол эки катар отургучу менен экен туугандар мына. Коробкасы механика. Көрдүңүздөр. На туугандар. Чала бересиздер. Мына бул жерде дагы бир ушул сапок тартып туруп видеону жыйынтыктайын. Видео дагы жарым сааттан ашып кетти окшойт. Сапок. Арты грузовой. Басы канча болду экен? Басы жазылбай калыптыр теле карсы. 86 жылы чыгарылган 3 объем экен, телефон номери турат. Ассалому алейкум, бул унанын басы канча болуп атат? 160? 360? Басы, базар басы 360 миң сом экен туугандар. Унан сиздики болбой экен? Ооба. Акчасы кандай болот? Эмне бөлүп бөлүп санасак кандай болбойбу? Алмаштырам деп чыксачы? Иә. Алмаштырам деп чыксачы? Жок, жок, жок. Болбойт э, только наличкабы. Унаңыздын дабалы кандай, жакшыбы? Сизден алган киши эмнесин жазайт? Жасабайт. Жасап койгосузбу уже? Сизден алган киши сразу эле линияга чыкса болобу э, жүк ташып? Мына туугандар. Спринтер коробка дейт. Мотор көлөмү 3, 3 объём э? Ооба. Салон жакшы эле карап жасапсызбы экен? Жакшы туугандар. 360 миң сом экен. Базар басы. Андан түшөт. Наличка көтөрүп келсеңиздер, сразу эле бир ушундайынан кезесиңер го, 100 миң жүзүңдө. Туугандар, видеого лайк басып, каналга катталыңыздар. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм туугандар. Куттуктайм да унутуп калдым видеонун башында. Тынч туруңуздар.